Ушу төрт балам үчүн жашагым келет. Ушу төрт балам жаш, жетим калып, бирөөнүн колун карабаса экен деп тилейм. Өмүр, өмүр, биз деп жанасың. Өмүр, өмүр, ойго саласың. Өмүр, өмүр, колуңда сенин. Кимди, кай жерден, качан аласың? Урматтуу кыргыз элим, мынакей биздин бир боорубуз Кубаттын башына дагы оор сыноо түшүп, ушундай цирроз печень деген оору менен ооруп калыптыр. Индияга операция жасатуу үчүн ушул жалпы кыргыз элинен жардам сурап, анан бүгүнкү күндө ушул боорду алмаштырыш үчүн донор да керек болот экен. Донор табылып, өзүнүн бир туугандарынын ичинен бирөөсү ушул донор болуп берген атат. Ушул акча каражат жагы жетишпей, кыйынчылык болуп турган учур. Андыктан ушул жалпы кыргыз эли көп түкүрсө көл болот деп коет. Сиздердин жардамыңыздардын артында ушул операциясына кетет турган акча сиздердин жардамыңыздар менен чогулуп калса деген ниет болуп, сиздерге кайрылып отурабыз. Ошол Индияга барып операция жасатып келиш үчүн бир 30 000 доллардай акча керек болот экен. Баягы тууган урук, жакын достор дагы чогултуп атып, бул сумманы дагы ушул жеткире албайт экенсиң. Андыктан жалпы кыргыз элинен ушул жардам берсеңиздер. Анан ушул жардам берет десе эле, баягы 500 сом, 1000 сом сөзсүз түрдө которуш шарт эмес. Ар ким өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша. Сиздер эгерде ошол ар бириңиздер ушу көрүп, ушул видеонун жанында көрүп өтүп аткандардын баардыгы 1 сомдон болсо дагы, 10 сомдон болсо дагы, 5 сомдон болсо дагы ушул которуп турган болсоңуздар, мына ушул бир адамдын өмүрүн сактай турган акча чогулуп калат деген ниеттебиз да. Ушул видеонун этегинде «Описание» деген бөлүгү турат. Сиздер карасаңыздар, ошол «Описание» деген бөлүмүндө баардык маалыматтарды, жанагы ошол акчага каражаттарын которот турган счеттордун, ошондой эле банктык карталардын, ошондой эле номерлердин баардыгы ошол жерде көрсөтүлгөн. Ошол жерден алып которуп койсоңуздар болот.